Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу Нурдан Кемелович, сиздин баяндамаңызды уктук да. Анан бул жерде сиздер берген таблицада 2024 жылдын жыйынтыгы менен билим берүү объектин аяктаган боюнча да таблицада турат. Баткен областында эчтеке жок да. 0. Бир да билим берүү объект бүтпөптүр. Сиздер берген таблицада. Кандай болот ошондо? Жалпы 47 билим берүү объект бүтүптүр. Баткен областында эчтеке жок. Баткен областында өзүңүз билесиз, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич өзгөчө макам берген. Ошол эле учурда бир топ айылдарга чек арага чектеш айылдарды Өзбекстан менен, Тажикстан менен өзгөчө статуста берилген да. Бул таблицаны мен азыр кайсы жеринде экенин таппай атам. Бул боюнча мен сизге өзүнчө маалымат берейин, уруксат берсеңиз. Бирок мен айтып кетет элем, Баткен облусунда дагы былтыр эле ушу 20дан ашык социалдык объектилерди берген болчубуз да. Мусбек Исламович, мен толтап коеюн. Баткен областы боюнча жалпысынан биздин капиталдык салымдар аркылуу каржыланган объектилерден 28 объект бүттү. Анын ичинен 8 мектеп бүттү. Мен дем сизге мындай эле. Мектеп боюнча, майырда жок бул билим берүү. Билим берүү багытында ошол 8 объектти кылдык, бүтүрдүк. Анын ичинден курулуш боюнча 8 объект бүттү, капиталдык ремонттон 7 объект бүттү. 15 объектти кылып бердик биз. Бул жерде Нурдан Кемел сиздер берген таблицада эчтеке жок болуп атат да. Анан мен дагы кошумчалап айтып кетейин, жанагы бизде Кызылкая шаарындагы багы ачылбаган БАМ орто мектеби Союз мезгилинде фундамент куюлган, анан кийин бир тендерге койдуңуздар окшойт. Тендер менен дагы бул да ызы чуу болду. Ушул эмне болду ушул мектеп? Бул боюнча мен сизге уруксат берсеңиз өзүнчө маалымат берейин, изилдеп туруп. Азыр биякта менде маалымат жок экен. Бүгүн кечке чейин сизге толук маалыматты жөнөтөбүз. Кызылкая шаарында ошол БАМ орто мектеби ошо бойдон турат да, бир фирмалар барып фундаменти жараксыз болду, кайра токтоп калды да. Бул 2-3 жылдан бери айтып келатабыз. Ошол эле учурда мына билим берүү министринин орун басары бар да, сиз ушул жердесизби? Ооба, ушул жерде. Бизде Кызылкая шаарында мына Куренкеев атындагы номер 11 орто мектепти да быйылкы жылы сөзсүз түрдө реконструкциядан өткөрүш керек да. Чатырлардын эскилиги жетип, азыркы учурда абдан бир кооптуу абалда да. Ошол эле учурда Кызылкая шаарында Мусаев атындагы номер 8 кесиптик лицейди да оңдоп түзөөдөн өткөрүш керек. Ал жерде ошол лицейде жанагы жашы тоголок жетимдер, жарты жетимдер, мүмкүнчүлүгү чектелген окуучулар билим алат да. Ушунда жазып алсаңыздар. Андан тышкары Үч Коргон айыл аймагындагы Дуруж батында номер 44 орто мектебинде эскилиги жеткен. Авариялык абалда. Биз 2023 жылы мекенчил депутаттык тобу көчмө жыйын өткөрүп барып биз чечимге киргизгенбиз. МЧСтин корутундусу бар, авариялык абалда эч кандай жыйынтыгы жок. Андан тышкары Орозбеков айыл аймагында өндүрүш жаңы айыл бар. Окуучулар 8-9 километрден барып окушат. Кошуна айылга барып. Ушул айылга да мектеп куруу абдан зарыл болуп турат. Андан тышкары мына Бирлик айыл аймагында Чечме айылы бар. Бул да кирген болчу. Тендерге бир какой-то фирмалар катышып токтоп калды да. Нурдан Кемел ушул боюнчадан сиз маалымат берсеңиз, Кадамжай районундагы Бирлик айыл аймагында Чечме айылы бар, 1-май орто мектеби. Бул кошуна Өзбекстан Сок анклав менен чектеш. Өзгөчө статусу бар, чек ара статусу бар айыл. Андан тышкары дагы бир топ биз эми баягы авариялык абалдагы мектептерди жаңыртуу боюнча сунуштарды берип атабыз, токтоп турат. Андан тышкары бизде дагы бир Масалиев аймагында Ташкоргон деген айыл бар. Элдин саны абдан көп. Бир да бала бакча жок да. Проекттер бүт бары даяр да. Ушундай проект даяр объекттерди кандай кылып бүтүрөбүз?
тизмеге киргизип бүтүрүш керек булардын баарын. Эгер проектиси дайым болсо, жанакы нормаларга жооп бере турган болсо, аны биз тизмеге киргизип, жана айтып кеткендей эле биз мектептерди дальше баягы куруп алып кетүүгө дайынбыз. Биз анда сиздерге каттарды жиберели, проекттери, сметалары даяр, объектилерди билим берүү багытындагы имараттарды бүтүрүшүбүз керек да. Анан эми жылдан жылга эле өсүп кетип атпайбы баачы баягы курулуш материалдары. Анан кайра жасаш керек болот, кайра расход болот. Анан бизде мына урматтуу Камчек Кыдыршаевич Баткен областындагы 3 стадионду быйылкы жылы реконструкция кылабыз деп айтты эле. Ошондо Кызылкая шаары кирген да. Стадиондор боюнча негизинен бул футбол федерациясы тизмесин берип атышат. Бизде болгон азыркы учурда мынакей мен билгенден 3 стадионду биз алып кетип атабыз. Бул Каракол стадиону, Токтогул стадиону жана ошондой эле Шамалды Сай, ошо 3 шаардын мындайча айтканда стадиондор бизде. Сиздер, Ал эми калгандары боюнча мен жооп бере албайт экенмин, себеби уну федерация бизге берсе, эгер бизге тапшырма түшсө, биз аткарууга дайынбыз. Анда сиздерге да бир сураныч, элдин суранычы, жаштардын суранычы Кадамжай шаарындагы Металлург стадионуга бир көмөк көрсөтсөңүздөр жакшы болот эле. Реконструкциядан өткөрүү боюнчачы. Анан баягы мыйзамсыз курулган Бишкек шаарындагы бир топ үйлөр бар да, баягы Южный магистралга салынып калган, Красный линияга салынып калган, ошолор боюнча мен сизге сунуш катары берейин. Тыналиева магистральда мыйзамсыз курулган 2-3 үй бар. Прям Южный магистральда турат да. Булар 67-чи токтомду фальшиви кылышып, жасашып, жогорку соттун чечими чыккан. Азыркы учурда ошо ойдон турат да. Ушу боюнча сиз өзүңүз бир көзөмөлгө алып, тиешелүү баягы буза тургандарды жиберсеңиз, бузуш керек же аерди бир жолго салыш керек да. Мен суроом бүттү, рахмат.